Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору жана ошондой эле биздин партнер «Проработа» компаниясы баардык биздин кыргызстандык мекендештерди официалдуу жумушка чакырат. Бул жолку да сиздер көрүп тургандай эле Россиянын Пенза шаарындагы өрдөк жана индюк этин чыгарган чоң завод, цехке жумушка чакырат. Бул жакта сиз 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, жатаканаңыз бекер болот жана ошондой эле тамак аш дагы бир маал бекер болот. Айлык акы бир сменага 2530 рубль жазылат. Урматтуу айымдар жана мырзалар, кимде ким иштейм деген болсо, биздин компанияга катталып, WhatsAppка жазылып, YouTube каналдан бизди лайктан басып, подписаться кылып, колдоп, бизге байланышка чыгыңыздар. Бул жакта айлык акыны ар бир айдын эки жолу берилет: 15инде жана 30-числодо. Бул жакта сиздер билгендей эле аванс берилет, жума сайын 1500ден 2000 рубль чейин сурасаңыздар болот. Андыктан, урматтуу айымдар жана мырзалар, кимде ким биздин жумушка иштейм деген болсо, кызыккан болсо, ар дайым биз жумуш таап берүүгө даярбыз. Бүт баардык официалдуу жумуштар. Андыктан биз менен болуңуздар жана биздин WhatsApp группага, YouTube каналдарга катталып, подписаться кылып коюңуздар.